Ecelab Check It Gece İngiliz Dili Kursları. What's up everyone? Welcome to another video. Salamatsızlar, bu daha bir video, hoş geldinizler. In this video, I'm going to show you how to find out how certain word is pronounced. Bu videoda men sizlerge kebir sözler kantip aytılışın, kantip izdeş gerek, kayaktan karaş gerek, oşon ayt birim. So it's very simple. So when you see a word and you have no idea how to pronounce it, you don't know what to do, right? Misal üçün bir sözdü görürsüzler, anan anın kantı aytılışını bilbeysizler, oşonda emne kılış gerek. This is what I do. If I see a word that I don't know how to pronounce, I just go to translate. Misal üçün men bir sözdü kantı aytılışını bilbeysem, translate google.com emes .as дегенге кирем, себеби ушул жерде Америка акцентинде айтып берет. Мисал үчүн кирдим. Бул жерде English, англисиди тандайм. И переводу мага керек эмес, эч кандай мааниси жок. Мисал үчүн the word important. Канто айтылышыны мисал үчүн көргүм келсе, бул жака басам. Important. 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 Анан мол жерде айтылышы дагы жазылып турат. Э, өзүңөр көргөндөй. So. Дагы бир жолу. Important. Important. Деп калып кетет да. Important. Мисал үчүнчү. Же. Eloquent. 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 Ушунтуп айтыла турбайбы деп көрсө болот. Ошондой эле толук сүйлөмдөрдү кантип айтылышыны жазса болот. Мисалы үчүн I work every day. I work every day. I work every day. Okay. Эми ушул эле жерде дагы бир нерсе, мисалы үчүн important. Important деген сөздүн биринчи айтылышын уктуңуз. Important. Important. Yeah. And then айтып көрдүңүздөр. Ошондой эле ылдыйында, мисалы үчүн могул жакта англис тилинде түшүндүрмөсү бар ал эмне экенин. Мисалы үчүн жазып коюптур. Of great significance or value, likely to have a profound effect on success, survival or well-being. Эгер сиз ушул аныктамасын которуп иштесеңиз, сиз көп нерсени үйрөнөсүз. Себеби ушул important деген сөздүн котормосун, аныктамасын, маанисин бул жакта англис тилинде берилген. Албетте бул жакта котормосу бар. Мисалы үчүн орус тилине да, биз кааласак кыргыз тилине которсок болот, маанилүү депчи. Important маанилүү экен деп. Бирок кээ бир учурларда туура эмес котормо берип коет. Ошол учурларда мисалы үчүн могул жакты карасак болот, бирок дайым эле ушул жакты карасак бизге көп нерсе жардам берет да. Of great significance or value, likely to have a profound effect on success, survival or well-being. Ошондой эле анын синонимдери да. Main, chief, principal. Бирок бул жерде аябай көп, анан аябай алыс синонимдер дагы болушу мүмкүн, ошондуктан жакшы байкашыңыздар керек. Мага жаккан жери бул ушул important деген сөз менен сүйлөмдөр. Ушул сүйлөмдөр менен дагы иштесеңиздер болот. Мисалы үчүн from an early stage he was seen to be an important figure in the creation of a truly New Zealand poetry. Мисалы үчүн ушул сүйлөмдүн үстүнөн иштесеңиз болот. Бул сүйлөмдө кандай неме турат, кандай мааниси бар, эмне болуп атат депчи. Окей. Өзүңөр байкасаңыздар, аябай көп мисалдар бар да. He was one of the most important figures in the development of the Russian school of dancing. It would almost seem that he accomplished his body of important work without effort. Ар кайсы тармактан, ар кайсы чөйрөдөн
Ошол important сөздү камтыган сүйлөмдөр бар. I hope you like this video. Please subscribe and comment. Бул видео сиздерге жакты деп ойлойм. Бизге жазылып, пикир калтырыңыз.